АМнин өзү боюнча китепти башынан аяк салып чыккан 80тебы, канча, 100тө. Салтанат ар бирини жасашта, внимание, кыркылар айтат: «Мен ушу АМды окудум дагы, түшүнбөймүн», — дейт да. Анан мындай эле коеюн, акырда айткым келет: муну түшүнбөйсүң, түшүнүш үчүн үчтө нерсе керек да. Биринчиден, ыхлас керек, экинчиден, баш керек, үчүнчүдөн, паам керек. Үчөөнүн бир ягы жок болсо, эмнеге түшүнөсүң, туурубу дейм. Анан энди бул бечара ону слайд кылыш үчүн ар бир темасыны минимум тогуз жолдон окуйт экен, түнкү саат эмеге чейин да. Вот мынабул курбанчылык, мынабул өзүнө арнаш да. Ошол үчүн келгилечи, ата энелер, сиздер үчүн өзүн өзү тарбиялоону, анан кийин АМди, кругозорду биз дагы салтанаттай окуйбуз. Мынабу кыздын дагы бир өзгөчөлүгү: өжөр. Губернаторуну, акимини, районосуну койбоду. Директор, сиздин директоруңуз, эжеке, жакшы экен, бир айтсаңыз, машинасы менен алып келет. Бул он айтып, акыры безер болуп, директор кабинети ичинен жаап алса хам койбостон кирип жүрүп, акыры 180 градуска өзгөрткөн. Ошо мен айтмакчымын, эч качан эмени, Эдисонду билесиңер, лампочканы окугансыңар, 2000 жыл. Биз көбүнчө бир жолу айтабыз, бир жолу кылабыз, болду дейбиз. Эй, та болгуча кыймыл кылайык дагы, ушу жакшылыктарга бир салым кошоюк. Анан бул жерде эң чоң эмгек, Бектур, сенде турат. Чоң иштерди кылып жүрөсүң. Ушул эркин гүлдөргө, ушундай бир жакын жылдызга, Венераларга сен информационный обеспечение. Анан сенин салмагың, Бектур, губернаторго чейин, ал жагы Бишкекке чейин, мэрияга чейин сени менен эсептешет, сени угат, балам. Ошол үчүн сен бир ооз сөзүңдү, оюңду, пикириңди, мындай общественный мнение түзүп кое аласың да. Сен мынау эне мектеби боюнча, мынау.